Kazakistan'dan gele albay jürgön jarandar Mekenge qaytarıldı. 15 yaştağı kızga neke kıygan imam karmaldı. Bebaştık berenesi menen çet eldik jarandar karmaldı. Tışkı İşter Ministerliği Almaty şaarındagı başkı konsulduğu menen birgelikte Kazakistan'dan Almaty oblusunun aymağında 15 yıl boyu dokumenti jok jürgön eki kırgız jaranın mekenine kaytarıp gelüge jardan berdi. Tışkı sayasi ведомствадан bildirişkende jubaylar Kazakistan'a 2008 yılı akça tabu üçün barışkan. Ошондон бери аларга Кыргызстанга чыгып, документтерин өз убагында тариздөөгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Башкы консулдук тарабынан аталган жарандарды документтештирүү боюнча бардык зарыл иш-чаралар көрүлүп, Кыргызстандын компетенттүү органдарынан тиешелүү документтерди алуу менен жогоруда аталган жарандарга Кыргыз Республикасына кайтып келүүгө күбөлүктөр тариздел берилди. Журналист Сайпидин Султановту сүзүп кеткен айдоочу кармалды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгы кабарлады. Айта кетсек, журналист 18 октябрда саат 17:30 чамасында Садырбаев көчөсүндө мотоскутер менен бара жатканда кара түстүү унаа капталдан коюп кеткен. Мотоскутер оодарылып түшүп, Султаналиев кулаганда айдоочу качып кеткен. Окуяны көрүп калган адамдар тез жардам жана милиция чакырышкан. Кылмышка шектүү катары Toyota Camry унаасынын 2004 жылы туулган айдоочусу кармалып, азыркы учурда Бишкек милициясынын тергөө кызматына андан ары тийиштүү чара көрүү үчүн өткөрүлүп берилди деп айтылат маалыматта. Ысык Ата районунда 15 жаштагы кызга неке кыйган айылдын имамы кармалганын Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынан маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда Ивановка айылында 21 жаштагы жигит 15 жаштагы кызга үйлөнүп, алардын никесин айылдын имамы кыйган. Аталган факт Ысык Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн журналына катталып, диний ырым-жырымдарды өткөрүүдө неке курагы жөнүндө мыйзамдарды бузуу беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Натыйжада 52 жаштагы имам менен үйлөнмөк болгон жигит убактылуу кармоочу жайга киргизилгени кошумчаланды. Jalal Abad oblusunun Bazar Korgon rayonunda Hizbut Tahrir Al-Islami dini ekstremistik uyumunun 4 aktivdüü mücüsü karmaldı. Bul turalı UKMK'dan bildirişti. Karmalgandar Hizbut Tahrir Al-Islami dini ekstremistik uyumunun aktivdüü mücülörü ekeni, jana ekstremistik ideologiyanı jariyalo jana jayıltu. Oşundo ile alardın katarına jangı tarapkerlerdi tartu boyunca işterdi jürgüzüşkündügü anıktaldı. Alıngan materiallardın negizinde sottuk dini ekspertiza dayındaldı. Karmalgandar UKMK'nın tergü avağına girgizilip, ıkçam iş aralar жүргүзүлүүдө. Бишкекте майда бебаштык беренеси менен чет элдик 6 жаран кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнөн кабарлашты. Маалыматка караганда 17 октябрда саат 1:10 чамасында Абдрахманов көчөсүндөгү көп кабаттуу үйлөрдүн биринин короосунда чет элдик жарандардын тобу коомдук тартипти жана жалпы кабыл алынган жүрүм-турум нормаларын бузуп, ошону менен жакын жайгашкан үйлөрдүн жашоочуларынын тынчтыгын бузуп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жыйынтыгында 6 чет элдик жаранга Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын атайын убактылуу кармоочу айына 3 суткага камакка алуу чечими чыгарылып, алардын экөөсүнө 5500 сом өлчөмүндө айып салынды. Абакка баңги зат киргизүүгө аракет кылган адам кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Ош шаарындагы номер 5-чи тергөө абагына тамак аш алып келген жарандын баштыгын текшерүүдө өзгөчө жыты бар скотч менен чапталган кызгылт сары таңгак табылган. Салмагы 1 килограммды түзгөн бул таңгакта гашиш болушу мүмкүн экени болжолдонууда. Кармалган таксист өз көрсөтмөсүндө аны белгисиз адамдар жалдаганын айткан. Чогултулган материалдар мындан ары биргеликте иликтөө жана текшерүү үчүн Ош шаары жана Ош облусу боюнча УКМК башкы башкармалыгына өткөрүлүп берилген.